Кутман күн, менин катталуучуларым! Мен жаз айларында жүрөк кан тамыр ооруларына пайдалуу же алардын алдын алуучу дары чөптөрдүн тундурмасын ичип турам. И андан сырткары бир күндө үч маал кофе ичем. Себеби бул дары чөп, кофе мочегонный же организмди тазалап туруучу касиеттерге ээ. Буларды өзгөчө жаз мезгилинде ичсеңиз, жүрөк кан тамыр ооруларын, өзгөчө инфаркт, инсульттун алдын алган болосуз. Себеби жаз айында күндүн нуру бизге жакын болгонуна байланыштуу каныбыз коюуланып кетет. Мага жазып атасыздар, дары чөптөрдү каерден алабыз, кантип алабыз деп. Менин номерим 0556 77 57 50. Башка область, райондорго машина менен.